бизде кыздар көп. Ан атамдын дагы бир досу бар, анын дагы 4 мектептен чоң турмуш катарындасын. Дайыма биз менен бирге болосуң деп, сиңдилериң мектептегичтериңди айтып турасың деген ойдо. Анан бизди федерациянын бир чоң алдындагы локомотив алдына сүйлөгөн кызы болуп жүрө бересиң деп ойлоп турабыз. Анда ушул мынау биздин райондун билимдери бөлүмүнүн ардак грамотасын тапшырып койсом, Баткен кыздар федерациясынын лидер кызы, мектеп окуучуларынын арасында түштүү иш алып баргандыгы жана мыкты жүрүп туруу үчүн Адамжай райондук мектеп лицейинин 11 классынын окуучусу Шабданова Гүлсина ардак грамота менен сый